Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, жамаат, ассалому алейкум, туугандар. Бүгүн биз Бексултандын аттарын тартабыз. Өзгөндө, Мырзакеде, мына Улактан келаткан убагында, туугандар, ушул аттар сатууга чыгып атат. Улакка чабылып, азыр эле кайтышкан экен. Бексултан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ака. Жакшысыңбы, Бексултан? Ден соолук кандай? Жакшы, ака. Кудайга шүгүр. Бүгүн Улактан келаткан эки ат чыгат экен, а? Ооба, ака, алганбыз. Ушу улааны текшерип коелу деп алып барып салып көрдүк, ака. Жаңысы аттар. Экөө тең жаңасы. Эки ат чыгарам. Эки ат чыгарат экен, а? Жаңысы. Мына көктөн баштай берели анда, а? Ооба, ака. Улакка бардың, кандай болду, Бексултан? Ака, буларды салып көрдүм, ака, барат топко. Эми буларды үйрөтүш керек. Үйрөтүш керек, а? Киргенин үйрөтүш керек. Барып атат, ака, жакшы. Баягындай коркуу сезими жок бекен Жок, ака, аттарда? андай аттар жок. Кыскасы, экзаменден, сындан өттү. Өттү, ака. Буюрса, Алган адам ошо алган адамды Касап чаба күйдүрбөйт, ака. Улаана деген болсо деле, үйүрүнө деле мыналар жаңасы аттар, ака. Өзү качан келди сенин колуңа? Өзү келгенде бир 10 күн болуп калды, ака, колума келгенде. 10 күн болуп калды. Ооба. 10 күндөн бери менде, ака. Бая- Кечээки эле бир улак салдык эле, бүгүн дагы бир улак алып барып салдык, ака. Барганы жакшы. Эми Барганы чыгып жакшы. эме кылгандарын үйрөтүш керек. Улак Бара берет булар. Ашырып көрдүңбү? Ашырып чаптым, аяктары жакшы, ака. Улак ашканда кетиштери Ооба. жакшыбы? Улак алгандан кийин жакшы, чуркаштары жакшы. Өзүнүн мындай кетиштери тегиз, Тегиз, ака. буроолору буроо, а? Ооба. Бою канча чыгат? Бою 1,60 чыгып калса керек, ака. 1,60. Даса кызып турган ооба экен. Бул атты бир нары бери чуркатып чаап көрсөк да болот, а? Ооба, буну чаап көрсөк деле болот. Азыр эле чаап келатабыз. Туяктары таза. Таза туяктары. Буюрса, Көк ат. туяктары таза. Бери алып келчи, Чыңгыз. Азыр мына портер өткөндөн кийин аттын бир узатып чаап көрөбүз. Азыр жакындан кабак каштарын кандай экенин көрүп коюңуздар. Жоош ат бекен, Бексултан? Жоош, ака. Характери вообще жок. Характери жок. Ооба. Ат жоош ат. Кароого жоош. Кароого жоош. Бастырчы. Бир узатып койбойлубу? Ооба, ака, бир. Машина. Мына, достор. Жеген ичкени кандай болуп атат? Жакшы. Жакшыбы? 5 килограмм бир мал жем беребиз. 5 килограммдан. Ооба. Жегени Экиге жакшы. бөлүппү же бир элеби сразу? Бир эле мал берем, ака. Бир эле мал. Ооба. Жеген ичкендери Баягындай тээп иштеген жаман жок, андай өнөрү жок, ака. Байкабадыңбы? Ооба. Тээп иштеген өнөрлөрү жок. Ат күлүк чалыш окшойт, а? Ооба, ат Бишкектен келген экен, ака. Бунун аталары деле ушу жайрап жүргөн аттар экен да. Жакшы жарайт экен да. Ооба, бул жайрап жүргөн аттын малдары деп алганбыз. А? Мына бул жагын өттү. Нарак музураак экен, ошол жака чабайын деди окшойт. Оозу жумшак эле экен. Ооздору жумшак, ака, аттын. Аттын өнөрү жок. Атка буюрса Баасын деле өтө жакшы баага баалайт экенсиң, а? Ооба, баасын жөндөр эле кылып коебуз. Ошондо жаңасы болсо төрт азууну сайдыбы? Үстүн неме кылып эле экен, ака, тегин сайган, ооба. Алдын сайган. Ооба. Көк аттын кайман аты эмне деген? Муну кайман атын неме кылып элекпиз, ака. Койбодуң. Алгандар коюп алышат. Алгандар коюп алат, а? Басыктарын бир көрсөтүп коелу. Бексултан, баасын канча дедиң? Баасын 190 000 жакын эле коелу. 190 000. А, бәле. Базар наркы деген, а? Ооба, базар наркы кылып эле, ака. Жеңилирээк кылып эле койдук. Алган адам чаап жыргайбы буюрса? Алган адам жыргайт буюрса. Буну үйрөтүп, кирип чыкканын үйрөтүп алса, жакшы жараганат, ака. Жакшы жараганат малдары. Баягы топто секирип экирип Жок, андай жок. Андай жок. Чуркаштан сөз жок экен, э? 190 кеми бар. 190 кеми бар, ака. Коюп беребиз, жолура эмелерине коюп беребиз, ака. Бул, достор, биринчи номердеги атты көрдүңүздөр. Баасы кандай болду? Алдыда комментарий жазасыздар. Аттын негизги өзү кандай экенин, туугандар. Биздин саяпкерлер сындаңыздар. Бул биринчи номер. Өткөрүп койгону. Болду. Экинчини көрсөтөлү. Эки жака буруп койчу дагы. Тайгараак экен, а? Бул өтө деле көп минилип эзилген ат эмес, ака, бул. Таза экен да. Ооба, таза ат бул. Буту, колу, ден соолугу. Бунун ээгалары өкмөттө иштеген кишилер да туруп калган, ака. Минилбей эле. Только багылып эле. Багылып эле, ошо жакшы кароодо турган ат бул ат. Сыйда эле турган. Сыйда, ооба. Болду. Достор, мына экинчи ат кара кашка ат. Кара кашка төрт туяк, ак туяк экен, а? Төрт туяк. Пешенесинде кашкасы бар. Бул келген аттардан окшойт, а? Ооба, ака, бул да келген аттардан. Бул дагы бүгүн улакка барыптыр. Ооба, бул да апарып улакка салдык, ака. Жашы канча мунун? Жаңасы, ака, жашы бунун. Бул деле жаңасы. Ооба. Үстү сай элек бул дагы. Үстүн сай элек. Биринчи улагы азыр. Биринчи улагы болуп калды мунуку, ака. Улак көрө электе болгонбуз. Кандай болду эми? Барышы жакшы, ака, бунун дагы. Барыштары жакшы. Ушунусун келип чалып көрөбүз десе деле эме кылабыз. Өзүбүз да портер алып беребиз. Любой жерге алып бара бересиң. Ооба. Жакын аракта улактар болсо, бош болуп калса, алып барып беребиз, ака. Бою чоң экен мунун, а? Бою 1,62, 63 чыгат экен да. 62, 63. Ооба. Азырларын полный сайда. Сайда, ооба. Жеңил атпы? Жеңил ат бул дагы. Чуркаштары жакшы. Эки жака бурчу. Кой берчи. Чуркаштары жакшы, ака, аттын. Күүлөнүшү, күүлөнгөндөн кийин дадыл кетет экен, а? Күүлөнгөндөн кийин чоң ат аргымы жакшы бунун. Арыштуу экен да. Буту, колу, туяктары таза. Таза. Буту, колу, буюрса, жеген ичкени таза. Буну күндө эле минип суутуп не болуп атасыңбы? Жок, бул минилбей калып атат, ака. А, минилбей калып атабы? Камыраак минилип атат. Ооба, камыраак минилип калды да. 4 жаш. Россия экен да? Бул ушу Бишкектен алып келген мунун дагычы. Ушу Аргын каны бар. Аргын да бул жагы. Мына. Ат жоошпу, кара кашка? Кароого буларына жооп беребиз, ака. Кароосу жоош булар. Жешине. Жешине, кароосуна буюрса жооп. Ден соолугуна. Жооп ден соолуктарына. Күлөнгөндөн кийин жаныбар жакшы кетет экен да. Баасын канча дедің буну? Баасын 200 миң. 200 миң дедің, э? Дыйканча эле баалар. Дыйканча эле жеңилирээк кылып коелу. Алган адам буюрса күйбөйт. Ооба, жеңилирээк кылып эле. Номериңди айтып койсоң. Номерим 509 мен. 509 09 49 59, ака. 09 49 59, а? Мына, достор, азыр туягын жакындан көрсөтөлү. Экранга номерлер жазып койдум. Арзан баадагы ат издегендер болсо, кемитип сурайсыздар. Бул айтылыш баасы болду, туугандар. Токточу, туягында неме жокпу, претензия? Жок, туяктарында, ден соолугунда претензия жок, ака. Шишик пишиги жок. Жок, шишик пишиктер жок. Бастырып коелум бияка. Мына, достор, таза кулактан келип. Таза ат, ака, аттардын ден соолуктары, буту, колу. Жеп ичкендери. Жеп ичкендери буюрса таза ат, ака. Болду. Айдап кой бияка бир. Анда Бексултан, соодаңа береке болсун. Айтпаңыз келсин, ака.